2009 жылдын 13 мартында караган түнү Бишкектин четинде өрттөлгөн Lexus LX 570 маркасындагы автоунаа табылып, ичинен күйгөн 3 дене чыккан. Кийин ал күйгөн денелер мурдагы президенттин администрация башчысы Медет Садыркулов, мурдагы эл аралык стратегиялык изилдөө институтунун директору Сергей Слипченко жана Садыркуловдун айдоочусу Кубат Сулаймановго таандык экени аныкталган. Бул трагедияны анда жол кырсыгы катары сыпатташкан эле. Ауди автоунаасынын айдоочусу Осмонов түндүк тараптан Бишкек шаарга бараткан. Унааны башкара албай карама-каршы жолго чыгып Lexus менен сүзүшкөн. Жол кырсыгынан улам эки унаа өрттөнүп кеткен. Медет Садыркулов көшөгө артындагы таасирдүү кардинал, бийликти чыңдоону билген мамлекеттик ишмер эле. Бакиевдин тушунда ал президенттик аппаратты жетектеп турган, бирок трагедиялык өлүмүнө чейин 2 ай мурда президент менен ара жолго түшүп, таасирдүү аткаминер Бакиевдин каршылашына айланган. Ал эми коркутуулар жана белги берүүлөр Садыркулов кызматтан кете электеле башталыптыр. 31 декабря. Биринчи жолу 2008 жылга жаңы жылдык белек кылышты. 31 декабрда кичинекей бала биздин үйгө чакан коробка алып келди. Биз аны ачсак, ичинде адамдын кесилген кулактары менен манжа бар экен. Бул окуядан кийин Садыркулов Мелис Турганбаевге чалып, табышмактуу белекти жөнөткөн адамды издөө тапшырмасын берет. Турганбаев анда уюшкан кылмыштуу топко каршы күрөшүү башкармалыгынын башчысы эле. Когда он нам задание давал от имени президента уже. Тапшырма президенттин атынан берилип жатат деди. Муну жабык режимде жүргүзүш керектигин министрге доклад кылуунун кажети жок экенин айтты. Кийин өзүбүз айтабыз, же силер маалым кыласыңар. Азыр иликтей бергиле деди. Кесилген кулак манжанын артынан түшкөн оперативниктер бул иштин башында Жаныш Бакиев турганын билип беришкен. Ыкчамтоо үчүн кылмышкерлердин изине түшүүгө дене мүчөсү кесилген сел саяк 102 станциясындагы маалыматтар гана жетиштүү болгон. Бирок канга колум алынган бийлик көп узаган жок. Апрель революциясынан кийин кыңыр иштин бет ачыла баштайт. Анткени буга чейинки фактылар бири-бирине дал келбей жаткан. Садыркулов түшкөн унаа Алматыдан келатса, эмнегедир алар үйлөрүнө түз барбай Бишкектин жогору жагындагы Койташ айыл тарапка чыгып кеткени көптөгөн күдүк ойлорду жараткан. Губопто бир ГСУ-да кыйын следователь бар эле Алтынбек деген жигит кийин качып болуп кетти. Ошол жигитке поручение бердим, ал жакшына кагылып туруп баарын флешкага бүт баарын жаздырып бүт иштин баарын сонун кылып алып коюптур. Анан ал каза болуп калды. 2010 жылы революция болду, муну ачабыз деп кирдик, ызы чүчүштүк, анан деген уголонун иши өрттөнүп кетти да. Уголонун иши жок деп прокуратура колун жайып туруп берди бизге. Иш жок, биз иштей албай туруп бердик. Кайтыш болуп кеткен тергөөчү далилдерди ишеништүү адамына калтырып кеткен экен. Материалдар прокуратурага кайра өткөрүлүп, кылмыш ишти жандандырышат. 2012 жылы ноябрда аскери сот Садыркуловдун өлүмүнө 5 адамды күнөөлүү деп табат. Алар ички иштер министрлигинин жана УКМКнын кызматкерлери, мамлекеттик күзөт жана уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү болуп чыкты. Өткөн жылы жайында Садыркуловдун өлүмүн жөн гана жол кырсык деп расмий билдирген Кангантиевге каршы иш токтотулган. Ал эми Медет Садыркулов боюнча бүтүм чыгарган суд медэксперт Табылды Максатов Мамсуд эксперттик кызматтын төрагасы болуп дайындалып жатат. Муну дагы өткөн жылы июлда премьер-министр Абылгазиевдин буйругу менен кызматка отургузушкан. Жеңишкүл Шабданбекова, Дмитрий Толстогузов, Апрель телеканалы.